Акылбек мырза, мен жакшы билем каяктан келгенин жана кантип келгенимди. Мен сиздин эмнеге таарынып жүргөнүңүздү да билем. Шайлоо маалында эмне болгонун да билем менчи. Каякта жана эмнеге. Депутаттар, Ошол себептен Акылбек мырза атаңыздарды атабаңыздар. ошон үчүн Акылбек мырза, мен атымды атап кеттим, мен да атайм. Ар бир өңөрдүн могу жерде кантип келгениңерди билем. Ар бир өңөр кайсы машинаны ойнотуп, агитаторлордун арасында кандай болуп келгениңердин баарын билем. Так что мага Эрлан ишке киришели. Урматтуу депутаттар, Эми бул жерде туруп алып мен гаишник менен уруштум, журналист менен уруштум. Урушса анын өзүнүн жеке иши. Бүгүнкү күнү эл өкүлү кылып, ошол Ысык көл областынын Жетөгүз, Тоң, Каракол шаарынан депутат болуп келди. Ошол жерде көйгөй деген мектеп, бала бакча, жол, суу деген көйгөйлөр толтурады. Алар жөнүндө бир маселе көтөрбөй эле өзүнүн немесин айтып эле ушул жерде Эрулан мырзанын эле бир эмесин угуп отура беребизби? Урматтуу төрага, сиз дагы калыстык кылып, андай эмени кандай маселе көтөрөсүң деп сурап, анан 10 мүнөт убакытты бериш керек. Жеке өзүнүн чыр чатагын бизге кереги да жок. Чатакташса үй бүлөсү менен чатакташабы, гаишник мененби, журналисти мененби өздөрү чатакташа берсин. Эми бул жер деген жогорку кеңештин трибунасы. Чөнтөккө колду салып, ал жерде улуу кишилерибиз, легендарный парламенттин адамдары ошол жерде туруп сүйлөгөн. Бул жерде жапжаш болуп алып, Эрулан эки колун чөнтөгүнө салып алып, бул жерде баягы кыргыз элин, момча элдин добушун алып келген депутаттарды сыйлап мындай туура ишти алып барыш керек. Эми айтпайын дедим эле, бул биринчи жол эмес, экинчи, үчүнчү, төртүнчү жол болуп атат. Эрулан мырза, жеке өзүң чатагың болсо, өзүңчө бул жерде эмес, сыртта, көчөдө сүйлөшүп, такташып алганын баарын. Рахмат. Урматтуу элим, бүгүн журналисттер мафиясы боюнча сөз болот да. Кыргызстанда журналисттер мафиясы бар. Мен муну ар дайым айтып келгем, жана айта да берем да. Журналист деген бул ким? Биринчиден ушундан баштайлы. Журналист деген бул акыйкат. Журналист деген бул эки тараптуу көз караш. Журналист деген бул маалыматты так жана даана чыгаруу да. Мунун баары эмнеден башталган? Мен журналисттерге бир жол эмес, көп жолу кайрылгам, акырынан кайрылгам, мындай эскертүү бергем. Журналисттер, урматтуулар. Мен силердин коллегаңармын депчи. Мыйзамды одоно бузасыңар. Ар дайым бузасыңар мыйзамды. Силерге мыйзам жазылган эмеспи? Мындайча айтканда, Илим деген бир мырза бар, ал ачык эле айтат, мен ушакчымын дейт. Илимдин стористери менен бөлүшөт да буларчы. Бул мыйзамды одоно бузуу. Мыйзам деген тактык жана тактык үчүн жазылган нерсе да. Мыйзамды сакташ керек, баары сакташ керек, бирдей сакташ керек. Көп жолу кайрылуу кылдым, сурандым, акырын сүйлөштүм, акыры аргасыз болдум ушундай экспериментке барганга да. Силер билесиңер, мен жогорку кеңештен мындан бир айча мурун мондай сөз айткам. Урматтуу аппарат, ушуну ар дайым айтам, муну карасаңар мындай алдын алачы. Мен убактымда отпойсуңарбы силер? Убакыт токтоткола. Булардын контракты бар экен, 1 айлык журналисттер боюнча. Му Кыргызстанда журналисттер калган жок. Мурун журналист болгон мен. Силер журналист болуп эле, булар мени жамандап жазат да. Могу жерден трибунадан жашнакай эле сөз сүйлөйт. Барсам эле бир кесип туруп жамандап чыгарып коюшат. Көрсө булар бизнес кылат экен. Карасам мен коллегаларым жашнакай чыгат, мени эле кесип эле чыгара берет. Эмне себептен десем, көрсө булар акча алат экен. Булардын контракты бар экен, 1 айлык, жарым жылдык, 1 жылдык. Анан ошону төлөп берет экен, мен жөнүндө жакшы видеолорду чыгарат экен да. Эмнеге журналист силердин? Журналисттер боюнча. Му Кыргызстанда журналист. Ушул сөздөрдү айткандан кийин журналист болгон мен.
ушул сөздөрдү айткандан кийин мага көп кишилер чалып, Эрулан, сен жаңылдың, сен журналисттерге тийишип алдың, эми булар сенин артыңан охота башташат, атака кыла башташат деп айтышкан да. Бирок бул жерде журналисттер бир нерсени түшүнгөн эмес. Мен ушул сөздү айтып атканда, менин артыман ошол атаканы баштайт экенин билгем да, мен ошол малдачы. Бул атайын провокационный айтылган сөз да. Анткени мыйзам бузуучулугун булардын ачыкка чыгарыш керек. Булар менен ушинтип эле жүрө беребиз бойдон эле. Ушул видео чыккандан кийин эле биринчи эле аптеканы баягы немеде Тоң районундагы аптеканы текшерип, аптека башка жерге, аптека аябай начар жерде болгон. Бирок ошого карабастан аптека башка жерге көчүп, жакшы жерге көчүп, санитарный нормаларга жооп берип калган ошол мен баргандан кийинчи. Бирок булар не деп чыгарган? Булар бурмалап чыгарган. Эрулан Кокулов медицинадан 0 болуп туруп, барып аптеканы текшерди деп чыгарышкан да буларчы. То есть биякта мыйзам бузулуп атат. Бурмалап, өзүнүн оюн кошуп туруп чыгарып атат. А журналистикада бурмалаганга болбойт, туугандар. Экинчиси, Надыр, ГАИ. Бул из эмнеге болгон? Надыр эң биринчи очередь бул пресс-служба. Надыр журналист. Надыр ошол журналисттердин мафиясында бар. Надырдын видеосунда мен силердин көзүңөргө жаман көрүнүп атканын мен билем. Бирок менин видеомду карасаңар, Надыр айтып атат. Мен үйгө саат 12-лерге чамасында келип атам, Надыр түнкү 12-лер чамасы келип атам. Надыр айтып атат. Мен сизди саат 8-ден бери күтүп атам ушул жерде дейт. 4 саат күтүп атат мен ошол жерде турупчу. Эмне себептен? Анткени Надырды ошол журналисттер далга чалып туруп, болду биз туруп беребиз. Аягына чейин барып туруп, ушул Эруланды чыгарып бер деген да. Надыр чыгарып берген. Кайра мыйзамды бузулганда, кескилеп, өзүнө лайык кылып, кошуп, кошчу жерлерин, журналистканын принциптерин бузуп туруп, чыгарып таштаган. Ушул жерден туруп, ошол сөздө, ошондон кийин ушул жерге келдим, ГАИлер келди дагы, водительдерден экзамен алабыз деди, туурабы? Мен ошол жерден айттым, эгер силер, урматтуу коллегалар, 5 мүнөт берип койгулачы, суранам. Эгер силер ушул жерде туруп, мен мыйзамды бузуп атсаңар, анда силер айдоочулардан кантип экзамен аласыңар? Мен силерге ошондой уруксатты кантип берейин деп сурасам, кайра бурмачылык кылып, Эрулан Кокулов өзүнүн укугун коргоп атат жогорку кеңештен деп жазып чыгарды. Бул дагы мыйзамды бузуу, туугандар. Бул дагы маалыматты бурмалап чыгаруу. Ушул жерден туруп президентке кайрылдым. Президент менен бир топ сөздөрдү сүйлөштүк, суроолорду бердим. Депутат катары не деп чыгарышты? Эрулан Кокулов президентке даттанды деп чыгарды. Айланайын, журналисттер, ушул журналисттин этикасына жатабы? Президентке даттанып чыкты деп жазган. Качантан бери Кыргызстанда журналистика мындай болуп калды эле? Мен анда президентке бул жерден иштеген жеримен отуруп туруп бир суроолорду берсем, даттанган болсо, анда мен айыл өкмөтүнө деле даттанат экем, акимге деле даттанат экем, губернаторго деле, министрликтерге деле даттанат экем анда мен. Мындай этика журналистта деген калды эле Кыргызстанда. Билесиңерби анын экенин? Эми мындай, эми силер ойлойсуңар, Эрулан Кокулов өзүн баягы коргоп атат деп ойлойсуңар да? Мына бул жерди карап көргүлө. Кыргызстанда Айтилек Орозбеков деген бала бар. Кыргыз тилин коргоп жүрүп 2 жолу камалды, байкушчу. 2 жолу камалып, азыр 1 жылга жакын үй камагында алыпчы. Соту дагы эле болуп атат. Соту жакында эле жылдырылды, бир 2-3 күн мурунчу. Жөн эле бир адам, бир компьютер, могу видеону көбүңөр көргөнсүздөр. Компьютерный клубка барып туруп, кыргыз тили боюнча мыйзамды талап кылган да. Башка адам ал. Анын үнүнөн деле билсе болот, ал Айтилек Орозбеков эмес экенчи. Үнүнөн эле билинип турат ал жердечи. Журналистикада жазылган 2 тараптуу көз караш деп, туугандар. Кыргызский блогер Айтилек Орозбеков обновил языковые патрули дейт. Журналисттер 2 тараптуу көз караш. Айтилекке чалып коюш оор болду силерге. Ия.
Айтылекке чалып туруп, Айтылек, ушул сен белең деп мыйзамды сактап коюш ор болду. Жок, силер мыйзамды карабай калгансыңар. Ошол себептен ушул күнгө чейин ушу эч ким айыпталган үчүн силер каалаган кылып калгансыңар силерчи. Мыйзамга баш ийбей калгансыңар силер. Айтылек Орозбеков үй камагында отурган бул малда. Он не мог заниматься деятельностью. Результат, монун чыккан результаты, эртеси күнү Айтылек Орозбеков эртең мененки 9-дан 9-га чейин, кечки 9-га чейин суракта болгон. Сотуна зыян тийип, соту жылдырылган. Возможно, ушун үчүн жылдырылган. Возможно, ушул журналисттердин ошибкасы үчүн жылдырылган да. Силер эмне адамдардын өмүрү менен ойнойсуңар буя. Бул Айтылек Орозбековдун үйүндө аты энеси бар, жакындары бар, туугандары бар. Ушул бала чыгып кетсе экен деген. А силер болсо мыйзамды одоно бузуп туруп, баланын өмүрү менен ойноп атасыңар. Ушул жерден дагы бир кайрылуум бар мен. Айтылектин сот болуп атканына 1 жыл болуп калды. Эки тарап бири-бири менен достошкон. Экспертиза Айтылекти айыпчу экенин чыгарып берген. Ушун эртерээк бир нары же бери кылып бергилечи, урматтуулар, суранам силерден. Мыйзамды биз баарынан толук талап кылабыз, туурабы? ГАИден талап кылабыз, прокуратурадан талап кылабыз, соттон талап кылабыз, депутаттардан талап кылабыз. А эмне журналисттер эмне мыйзамды одоно буза берсе болобу? Буларга эмне неписанный закондор барбы? Мафия деп айткан себебим ошондон да. Булардын өзүнүн группасы бар, бир группасы бар. Ошол группада өзүнчө сүйлөшүшөт булар. Каалагандай мыйзамды бузушат. Мына ушундай нерселерди кылышат. Ушул жерде ушул сөздү айткандан кийин баягы мен силерге көрсөтпөй. Кээ бир журналисттер кайрылып айтышкан, ой Эрлан, жакшы журналисттер. Эмнеге мынтип айттың? Эми сенин артыңан булар охота башташат, эми сенин артыңан булар кууп башташат деп айткан. Анан кийин экинчи сөз алар мындай болгондо, эмнеге жакшы журналисттер бар да сен эмнеге жалпысынан айтып атасың депчи. Жиңип алыңыз. Эмнеге сен ушинтип айтасың? Эми охота баштайт сага. Бирок жакшы деле журналисттер бар да деген. Урматтуулар, мен жакшы журналисттер бар экен ошол сөздү айтып атканда эле бергем. Мен атайын кылгам бул нерсени. Ошондо мен силерге айткам, мен силерден ушул жерден туруп кечиримди сурайм деп. Мен ар дайым айткан сөзүмө турам. Урматтуу жакшы журналисттер, урматтуу ушул провокациянын артынан мыйзамды бузбаган журналисттер. Ушул жерде туруп, мен силердин алдыңардан чын жүрөктөн кечирим сурайм. Кыргызстанда жакшы журналисттер бар экен чындап элечи. Мен силердин алдыңардан чын жүрөктөн кечиримди сурайм. Мыйзам акыйкат үчүн кызмат кылсын. Атайын өзүмдүн аброюмду тигип берип, ушул нерсени силерге көрсөттүм. Мен башкача жеткире албайт элем, мен башкача булар менен алыша албайт элем. Баарыңарды келе жаткан айтыңар марек болсун деп куттуктап кетем. Анан айтайын деген урматтуу журналисттер, мыйзамга келиңиздер. Мыйзам силер үчүн да иштейт. Силер дагы мыйзамга баш ийиңиздер. Эгерде мындан ары ушинтип Кыргызстандын жарандан мыйзамдары бузула бере турган болсо, мен ишимди уланта берем. Мен да анда айтышым керек болот. Силер кайсы коррупционерлер менен чай ичип атканыңарды, кайсы депутаттарды пиарить эткен үчүн акча алып атканыңарды, эмнеге ал акчаны силер наличный менен алат экениңерди, бүт жерден ушунун баарын ачыктап чыгышым керек болуп калат. Мен ар дайым эскертип кетем. Ар дайым эскертип берем. Ушул эскертүүмдү туура кабыл аласыңар деп ишенем чын жүрөктөн.